Саламатсыздар бы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Саламатсыңар бы, курбу достор. Эфирде күнжеле программасы. Сиздерге кызыктуу жана керектүү маалыматтарды беребиз деген ой менен программабызды баштайбыз. Анда эмесе биздин биринчи рубрикабыз жаш талант рубрикасына кезек берели. Бекназар, Налсонун кийинген кыздар студиябызда дагы көрүктөй кылып жайыштырго. Ооба, туура айтасың, тезирээк алар менен таанышайлы. Саламатсыңарбы, биздин студияга кош келипсиңер. Алгач өзүңөрдү тааныштырып өтсөңөр. Менин атым Рахима, мен Нуркая Салиева мектебинде 8-чи класста окуйм. Менин атым Эрмай, 8-чи класстын окуучусумун, Нуркая Салиева мектебинде окуйм. Менин атым Гүлзина, мен Нуркая Салиева атындагы мектептин бул 10-чи классында окуйм. Менин атым Сайкал, Нуркая Салиева мектебинин 8-чи классында окуйм. Силердин бий тоуңар качан түптөлүп, ошол качан чыккан? Ким устатыңар ким? Биздин бул бий тоо сентябрь айында чыккан. Бул биз жетектеген Оторбаев Топчубай агай. Ал агай биз ошол сентябрдан келгенибизде катышканбыз. Бул бий ирмине катышып, ошол күндөн тарта бизди даярдап, үйрөтүп билерде келүүдө. Бизге бир өнөрүңөрдү көрсөтүп бербейсиңерби? Yeah.
Андан соң билердиңер, формалар дагы өзгөчө экен. Ушул форманы силерге ким тигип берет? Спонсорлор ким дегендей? Биздин Битонун формаларын ошо лицейдин директору Акпермет Толтоевич келип тигип берет. Директорлор өзү чебер экен. Ооба. Дан жакшы. Эми сахнада ар түрдүү нерселер болот. Кээде капа болсоңар, ушул ошондой өкүнүп кеткен учурлар болобу? Жок, мен андай болгон эмес. Себеби мен эң жакшы көргөн, эң жакшы өнөрлөрүмдөн бири бул бийчилик болуп саналат. Мен бийчиликти бул жаштайман эле сүйүп, жаштайман эле билеп жүрөм. Ошол себептен да эч качан өкүнбөйм. Рахмат. Ушул чыгыш бийлерин дагы үйрөнгөнсүңөрбү? Ооба. Мен биринчи бул Урка Салиева бийчилер тобуна катышканда биринчи үйрөнгөн бийим бул чыгыш бийи болгон. Эми силер менен үй бүлө жөнүндө сүйлөшсөк, үй бүлөңүздөгүлөр бул бийге катышканыңыздар үчүн ыраазычылык билдиреби же каршыбы? Жок, мен эжем дагы бийчи болуп эсептелинет, ал дагы бийни жакшы көрөт. Ошол себептен мен алдын апам дагы бийлеп жүргөн болчу да, ошол үчүн үй бүлөмдөгүлөр мага каршы болбой, кайра көмөк берет жакшы билишиме. Бирок чоңойгондо бийчилик таштайсың дешпейби? Жок, мен ар дайым башка нерселерди унутсам дагы кээде отуруп эч нерсе кылгым келбей калганда музыканы коюп билегүүгө аракет кылам көңүлүмдү ачыш үчүн. Бий өнөрүн үйрөнүп жатканда окууну дагы үзгүлткө учуратууга туура келип калат да кээ бир адамдарга. Мисалы үчүн сиздерде ошондой кыйынчылыктар туш келбейби? Жок, андай учурлар туш келген эмес. Мен сабакта дагы бийди дагы тең алып кеткенге аракет кылам. Жана сабактан дагы бийден дагы алдыңкы орундарда турам деп эсептейм өзүмө. Анда силердин чыгармачылык иштериңерге ийгилик каалайбыз. Ушул келечекте Кыргызстандын керегине жараган инсандардан болушуңарга тилектешпиз. Урматтуу балдар, биздин программабыз улантыла берет. Таяна, айтсаң мектебиңерде мектеп формасында көңүл бурулабы же ар ким өз каралагандай кийинип келе береби? Жок, биздин мектепте өз баштык менен кийинип келүү туура эмес. Бул уруксат берилген эмес да. Бирок көчөдө көрүп калам да, ушул ар түрдүү кийимдерди кийип алып мектепке бараткан же келип аткан балдарды көрөбүз. Туура айтасың, мен да ошондой окуучуларды көп көрүп турам. Эмне алар мектеп формасын кийгизгилери келбейби? Кел бүгүн маектешебиз ушул боюнча. Анда биздин пикирге Отурбаев Топчубай агайыбыз эксперт кылып берет. Достор, мисалы лицейлерде бирдей форма кийишет, ал эми орто мектептерде андай эмес. Бул нерсеге силер кандай көз караштасыңар? Элибиздин макалы бар: эч нерсе эмес үстүңдөгү эски болсо кийимиң, эң башкысы акыл, ыйман, билимиң дейт да. Ошондуктан биз мектепке форма кийип барыш же барбаш бул билимге көз каранды болуп эсептелинбейт. Ар ким өзүнүн кызыкчылыгы менен форма кийип мектепке барып билим алууга укуктуу деп эсептейбиз. Бирок мен бир нерсени айтып кетким келет. Ушул жерде форманы кийип, акты кийип, ак форманы кийип мектепке барган окуучу бул мындай татыктуу окуучу деп гана айта алам да. Мектеп формасы билим деңгээлине таасирин тийгизиши мүмкүнбү? Менин оюмча бул мектепке форма менен келүү мындай эч кандай таасир этпейт окууга. Себеби биз алып көрсөк, мисалга өнүккөн Америка Кошмо Штаттарында да болсо эркин форма кийип келишет. Алардын окууга эч кандай таасири тийбейт. Себеп дегенде мындай билим алганда анын үстү кийими карабайт да. Бирок ошол мектепке келгенде өзүнчө бир дух менен келет. Биз азыркы убакта 21-чи кылымда жашап жатабыз да. Кайсы ата эне болбосун баласына бир ак көйнөк менен бир шым сатып беришке кудурети жетет азыркы убакта. Эгерде биз мурунку заманды алып карай турган болсок, ал убакта кийимге караган эмес, билим гана алышкан. Азыркы убак андай эмес менин оюмча. Ошондуктан биз мектеп формасын сакташыбыз керек. Анткени биз айырмаланып турушубуз керек окуучулар деген. Эгерде мамлекет тарабынан бирдей форма берилсе, силер кийет белеңер, анын сапатына ким жооп берет? Биринчиден бизге мамлекет форма тигип берсе, биз албетте кийебиз. Эмне үчүн дегенде, бардык балдар бирдей болушат. А булар айтып кетишат, мындай эркин форма боло берет. А менин үй бүлөм каражат жетсе, а бунуку жетпейт. Ошондуктан бирдей форма кийсек, балдардын мындай көңүлү көтөрүлүп, экөөнү бирдей деп ойлошот бир бирин. Экөө бирдей деп анан окушу мүмкүн. Анан кийин мен жакшы кийинип, ал жаман кийинип келсе, ал менин кийимиме жакшына кийип келет деп мындай көңүлү түшүп, мындай окубай да коюшу мүмкүн да.
окуучуларга клетка, баа клетка түстөгү кийим киритилген эле да. Ошол кийим өзү негизи силерге жактып эле. Менин угушум боюнча көптөгөн окуучуларга бул жаккан эмес. Себеби бул клетка түрүндөгү кийимдер көбүнчө эле адамдарга жакшы маанай жаратпайт да. Анан көбүнчө ошол адамдардын арасында айтылып кеткен бул башка бир мамлекеттин кийимин формасын туурап алышкан депчи. Бул көптөгөн окуучуларга ыңгайсыздык жараткан эми сапаты жагынан дагы начар болчу. Окуучуларга жаккан эмес да бул формачы, окуучуларга жаккан эмес. Буну кийгиси келбей атат. Мектепке өзүнүн ата-энеси алып берген ак формада же өзүнүн каалоосу боюнча формада барып жатышат да. Азыр балдар бирдей формада кийип келсек, эжекелер бизди бардык мындай бирдей карайт да. Анан кийин биз айтабыз азыр, сиз кийип келе аткан шымды мен кийип келе албайм. А сиз мен кийип келе аткан шымды сиз кийип келе албайсыз. Ошондуктан мамлекет берген бизге форманы биз бардыгыбыз кийишибиз керек. Бирок мамлекет азыркы күндө өтө татаал, өтө мындай кыйын кезде турганда бизге форманы мындай тигип бере албайт, бизге жарашыктуу. Ошондуктан биринчиден бизди ойлонтурган форманы биринчиден биздин үстүдөгү жогорудагы адамдарыбыз ойлонуш керек деп ойлойм. Бизге азыр берген мамлекеттин формасы мага жакса башкаларына жакпай калышы мүмкүн. Эмне үчүн дегенде сапат жактан жок. Сапатсыз болуп калган. Чынын айтыш керек, мисалы Корея, башка мамлекеттерде биз Корея сериалдарынан эле көрүп жүрөбүз. Бардыгы бирдей формада, балдары да, кыздары дагы. Ал жерде эч ким эч нерсе дебейт, эч ким эч нерсе деп бөлбөйт. Эгерде бизге дагы ошондой форманы, ошондой деңгээлде сапаты форманы мамлекет тигип бере турган болсо, менимче бардык окуучуга жагат. Мисалы, азыркы убакта мектепте кыздар кыялданат, биз да мектепте ушундай форма кийсек депчи. Оозу кыйшык болсо да, байдын уулу сүйлөсүн дегендей, байдын уулдары өздөрү каалаганын кийип, ал эми карапайым элдин балдары бир мектеп формасын кийсе менимче туура эмес. Ошондуктан бул мейли байдын уулу болсун, мейли карапайым элдин баласы болсун, бардыгын мектеп формасын кийсе аябай жакшы болот. Себеби ошондо гана окуучулар бири менен бирин бирин карап көзгү болуп, бул деле ушундай экен, мен деле ушундаймын деп экөө бири биринен сабак алат дагы ортосунда эч кандай келишпестиктер болбошу мүмкүн. Бул бала айтып кетти, бирдей форма кийип келсек мугалимдер бирдей карайт дейт. Бул сенин гана же башканын гана психологиясына сиңмесе менин психологияма андай нерсе сиңе элек. Себеп дегенде эч качан эч жерде мен формасы бирдей экен деп бирдей окуучуну бирдей караган жерде бала эмени мугалимди көргөн эмесмин. Эң главный, эң башкысы мынабул башта болгон нерсеге карап туруп эле мамиле кылганын көргөм көптөгөн жерде. Ал эми бул жерде айтылып кетип атат бай жана кедей деп. Бул эмне мамлекеттин жана Кореяны кошуп кетти. Кореяда эми биз мындай айтып кетсек Кореянын сериалдарында биз жөнөкөй эле бир жакшынакай жерлерин көрүп аткандырбыз. Балким алардын деле начар жерлери бардыр. Бир болбогон бир четтеги мектептеринде деле без форма барган окуучулар болгондур. Биз аны кайдан билебиз? Бизге ошол жакшы лицейлерин алып барып көргөзүп аткандыр. Биз аны кайдан билебиз? Сен өзүң каалаган форманы кийип кел и алчу нерсеңи, билимиңи алып кет. Эч ким сенин формаңы эч качан карабайт. Биздин мамлекет эмне үчүн дагы мындай алдыга кадам таштай албайт? Ушул нерсе бизде бир аз тайкырак болуп турат да, бай кедей болуп бөлүнүч. Анан бул кийинип келсе эле сырткы көрүнүшүнөн бул бай экен же кийинип келишинен эле бул кедей экен деп бөлүп коюбайбы, жок да. Биз чындап келгенде азыр мисалы бардык жерде байлардын балдары Агахан, Себат ушул сыяктуу мектептерде окуйт. Ал эми чындап келгенде жөнөкөй карапайым элден чыккан балдар ого эмгектенип аябай ушундай күнү түнү окуп атып анан тест тапшырып анан зорго окушу мүмкүн. Ал эми жөнөкөй эле карапайым элден жөнөкөй эле окуучулар бул обычно эле орто мектептерде окуйт. Жөнөкөй мектеп формасын кийген кыз ага таңдашат. Ал деле ушундай кийимди кийгиси келет. Болгон ата энесинин чамасы жетпейт. Ошондуктан анын психологиясына кетет, мен деле ушинтип кийгим келет эле деп. Ал эми ал берки эркин форманы кийген каалагандай жүргөн кызда ал эч нерсени ойлойт. Себеби анын ата энеси бардыгын каржылап берет. Ооба, бизде ата энеси каржылап бериш керек. Бирок эми каржылап берип деле келе атат. Азыр ушул эме дагы айтылып атат, ушул улуттук кыргыз улуттук парламенттер менен ушул форма тигилип атат экен да, ушуну кийесиңерби эгерде, же ошондой корей сериалындагы кийимдерди кийгиңер келет, же ошону кийесиңерби? Ар бир улуттун өзүнүн көрсөтө турган күзгүсү, анын кийген кийими, маданияты, өзүнүн алып жүрүшү да.
кыргызмын деп билдирип тура турган бир орнаменттерди коюп турган болсо, биз аларды кийүү биз үчүн чоң сыймык. Албетте, мен кийбейм эле. Жана эже айым айтып кеткендей, ар бир улуттун күзгүсү бул өзүнүн кийими, маданияты жана башка деп айтып кетти. Кийет, кийимекмин. А бирок мен дагы эле мен өзүмдүн айткан сөзүмдөн кайтпайм да. Эч качан билим алуу биздин эң глобалдуу темабыз, билим алуу формага карап айтылбайт да. Мен эми кореяныкындай кыска юбкаларды эмес, кыргызстандын эле оймо чимелери түшүрүлгөн, жакшынакай эле ыйманга туура келген эле форманы сунуштайт элем. Ошондой форма болсо албетте бардык окуучу кийет. Ыйманга туура келген болгондо ошондо узун көйнөк же ошондой кийим болот. Жок, эми ыйманга туура келгенде дегенде эле хиджаб же бет чүмбөттөн алуу эмес бул. Ыйманга туура келген дегенде эми кыздарга тезеден анан бул жакалары дагы бир аз жакшыраак, эми өтө ачык эмес дегендей да. Кийинки суроо балдар, мисалы үчүн маршруткага түшкөндө мектеп окуучулары башкача кийинип алышат да. Мисалы үчүн кыздарды айтсак, өтө жасалгалуу кийинип алган үчүн аны жүргүнчүлөрдө, мисалы үчүн автобустун айдоочулары көрүп калып, аны студент деп ойлоп, андан 10 сом талап кылат. Бул жерде дагы көйгөй жаралып атат. Бул нерсеге кандай карайсыздар? Бежик бар да. Бежикте Уркас Салиева мектеби 9-чу класс, 10-чу класс же 11-чу класс окуучу деген жазуу бар да. Кыскача жазуу бар. Ал ошол эмени тагып жүрсө, эркин форма кийип жүрсө болот. Бул карточка дегенде бир студент деле өзүнө бейжике кагаз алып туруп, мен окуучумун деп жазып алып жүрө беришим мүмкүн. Ал мындай учурлар көп эле кездешет. Мисалы, Ошто деле ошондой үйлөр бар. Бул далил да. Ал эми бул мектеп формасын студенттер көп деле кийип жүрө беришпейт. Алар өздөрү каалаган формада. Ошондуктан биринчи мектеп формасын кийсек, биринчи биздин бейжиги жок эле мектеп формасын кийип, окуучудай болуп, чач пачыңы жазбай өрүп, жакшына болуп түссөң, сени ойлойт, эч качан сен студент же башка деп ойлобойт. Ал сен окуучу экенин билет дагы, сен бир сом бересиңби, канча сом бересиң индебейт. Базар күндөрү кандай ойлойсуң сен? Базар күндөрү деле форма кийип жүрсө боло беребе анда? Мен бул жерде көбүнчө мен формага басым коет элем да. Эмнеге дегенде, мисалы мен азыр боюм кичинекей болуп көрүнүп турам, туурабы? Азыр мен ушул турушта же биринчи курс же экинчи курс болушу мүмкүн. Алып келип туруп ошол ошо карточканы же ошону өзүмө турулап алып туруп, алып жүрө берсем, шофёр билбейт да, сен кайсы мектепте окуйсуң кызыктырбайт да, аны ич. Ошол үчүн мен ойлойм, бул формага көз караны депчи. Эгерде биз мектептик форманы так сактап келе турган болсок, ошол жолго чыкканда дагы, же мектепке барып, же мектептен кайтканда дагы, ошол шофёр берген карточканы текшербестен, сенин ошол түзүлүш дене турпатыңа карап туруп, баалап, ошол окуучу экенин билип туруп, анан же бир сом, же ошо өзүнүн талаптагыдай акчаны алат да. Талкуубуз өтө кызыктуу жүрүп жатат. Өзүбүз токтотпосок, токтотушпайт окшойт бар. Анда эмесе сизге кайрылсак, бирдиктүү формага өтүш үчүн мугалимдер дагы үлгү болуп бериш керек да. Ушуга кандай пикир, кандай карайсыз, пикириңизди айтып өтсөңүз. Мисалы үчүн айрыкча ушул аял мугалимдер ушул ар түрдүү формаларды өзү ар түрдүү каалаганда кылып кийинип келишет да. Ошолордун дагы көз каранды эмеспи окуучулар? Көз каранды болушу мүмкүн. Мисалы үчүн эжекелер, агайлар костюм, юбка кийип, костюм шым кийип ак рубашка кийсе, окуучулар дагы ошолорго карап үлгү алышы мүмкүн. Эми жыйынтыктап өтсөңүз, жыйынтыктап өтсөм азыр аябай жакшы талкуу болду. Негизинен Корея өлкөсүн айттыңар, мамлекет форма тигип берсе деп айттыңар, тиккен формасы качествосу начар деп айттыңар. Негизинен келип мамлекетти кыйнабай эле, ансыз деле мамлекет форманы чыгарып эле проблемаларды толтурат. Өзүңөр эле окуучулар өздөрү эле көчөдө эле ушу ак рубашка көйнөк кийип эле, кара юбка кийип эле ушундай эле кийип жүрсө болот да. Бардыгы ак көйнөк кийсе, кара юбка кийсе, кара шым кийсе ошол болду. А окшош форманы кийип эмне кылат, мамлекет да кыйнап эмне кылат, ошол ушундай эле болсо. Урматтуу балдар, биздин программабызга келип катышып бергениңер үчүн чоң рахмат айтабыз. Бүгүн бирдиктүү форма тууралуу биздин пикирди уктуңуздар. Анда эмесе биздин программабыз улантылат. Балдар, эми кезекти жомок рубрикасына берсек. Анда эмесе экранга жакыныраак келип отура алыңыздар. Куймагы да мосты сен, азыр келсе жүргөчө, куймакта жетсе
Сиздер менен туп-туура бир жумадан соң жолугабыз.
Hoş bulma dostum.